Assalamu alaikum, bardık alam jaratkan, Allah taalağa maqtoolor bolsun, bizdin süyüktüü paygamberibizge salam salavаттарды жолдоп, бүгүнкү маанилүү маек аттуу уктуруубузду баштамакчыбыз. Насихат радиосундабыз 99 жыштыгында. Бүгүн бизде конокто өзгөчө меймандар, анткан сурооңуздар болсо 96 94 жана 41 телефондор аркылуу байланышка чыгып сурооңуздарды берсеңиздер болот. Биздин бүгүнкү берүүбүздүн коногу инвестор, атайын Кытайдан келген десек болот, Кыргызстан алгачкылардан болуп чыккан Life Coach, инвестор, ошондой эле жашоого машыктыруучу Максат Муктаров агайыбыз, кош келипсиз. Ошондой эле агайыбыздын коллегалары десек болобу, же болбосо партнеру дейбизби? Жапаров, ошондой эле Чыңгыз Жапаров, коуч, Life Coach жана Нуржамал Шамшиева, бизнес вумен, Life Coach бүгүн бизде конокто. Кош келипсиздер. Таңкы маанайыңыздар кандай? Абдан жакшы. Биздин студияга кош келипсиз. Муктар агай, Максат агай, кош келипсиз. Негизи эле Кыргызстанга кандай келип алдыңыз? Кыргызстанга аябай жакшы келди. Бул жол өзгөчө болду. Анткени билесиздер, 3 жылдан бери пандемия, Кытайдан чыга албай жолдор жабык дегендей. Эми жол ачылганда ошол мекенди сүйүү, анан бул жак келип биз Казакстан, анан Кыргызстан келдик. Азыр ошол иш максатында кези болуп атат. Ошол эле убакта бул жердеги биздин жашоого машыгуучулар менен жолугуп, алар менен баарлашып кеткени келдим ошол. Биздин бүгүнкү темабызда жашоого машыктыруучунун кыргызга тийгизген таасири тууралуу сөз кылмакчыбыз. Негизи эле ушулар кандай таасир бере алат кыргыздын өнүгүп өсүшүнө, ойлонуусуна, аң сезимине, ошол тууралуу сөз кылмакчыбыз. Андыктан сиздер дагы буюрса бул теманын тегерегинде бир жакшы ой бөлүшөсүздөр деген ишенчтемин. Анан негизи эле алгач ушул лайф коуч дегенге бир кыскача түшүндүрмө берип баштасак. Лайф деген жашоо, коуч деген тренер, машыктыруучу деген да. Ошол жашоого машыктыруучу. Машыктыруучу өзгөчө спорттордо болот го, мисалы бокс, башка күрөш мындай. Эми биз ошол сыяктуу эле жашоого машыктыруучу. Эмне деген жашоого машыктыруучу? Биз төрөлүп өскөндө кээбирки нерселерди билебиз. Мисалы мектепке барабыз же үй бүлө же таам парасат деген эмелерди билебиз. Бирок жашоого чынында кантип машыгат, бул деген сөз кантип адам бактылуу болот дегендечи, көп бул жөнүндө изденет да. Ошондо ошол жашоого машыгуу үчүн өтө маанилүү нерселерди мисалы жөнөкөй мектеп, университетте үйрөнө албайбыз. Мисалы эч кайсы университет келинчек менен кантип бактылуу жашайсың деген бир темасы жок, факультет жок, бул жерде ошондой эме жок да, сабак жок. Ошого азыркы убакта жашоого машыктыруучулар, мындайча айтканда тренерлер, ошондой мектеп, университетте окутулбаган нерселерди үйрөтөт. Бул мындайча айтканда неформальный нерселер болуп калат да көбүнчө, бирок эң керектүү нерсе. Мисалы адам кантип баягынын билбесе кыйын болот, бактылуу жашаганы билсе кыйын болот. Ошого биз азыр командабыз менен ушул уякта буякта компания ачып эки дүйнө жашоого машыгуу борбору ачтык. Эки дүйнө дегенде бул теги дүйнө, бул дүйнө деп элдердин оюна келет. Бирок биздин ошол эле убакта ички дүйнө, сырткы дүйнө деген бар. Эки киши баш кошкондо эки дүйнө баш кошот, ошол сыяктуу. Ошол жерде биз жашоого машыктырабыз. Лайф коуч деген ошо жашоого машыгуу ар тараптуу. Бизде азыр төрт тараптуу болот. Биринчиси жеке өнүгүү, инсандык өнүгүү, инсандык өнүгүү, өзүнүн өнүгүүсү ар тараптуу, физикалык, физиологический, анан психологический, анан духовный бүт жагы кирет. Экинчиси үй бүлөлүк бакыт. Бул үй бүлөлүк бакытта буну окуш керек да. Бунун жөнү эле баягындай биз наугат деп коет го, мындай жашайбыз, туш келди эле жашап атабыз да. Мисалычы көргөнүбүздөй кылып, бунун өзүнчө чоң университети болуш керек да, кантип үйлөнүү деген. Анан алар диплом алыш керек, бул турмушка чыга алат, уже бул үйлөнүп алат деген определенный тесттерден өтүш керек, ошол сыяктуу. Ошон үчүн бактылуулуктагы өзүнчө үй бүлөлүк бакыт өзүнчө. Ошого өнүгүү тарап, бизде төрт тараптан жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, анан бизнес же иш. Ишти дагы жакшы өнүш керек, же акча тапканды кандай билиш керек, анан коомдогу орду. Эгер бир адам ушунан бирөөсү аксап калса, башкалардын таасири бере берет. Ошого биз мындан кийин төрт тараптуу өнүгүүгө баштадык. Элдер менен азыр ошондой шакирттерибиз бар, тренингдерде ушу төрт тараптуу жактан өнүгүүгө өнүктүрүүгө баштадык. Чыңгыз мырза, берим келип жатат. Көпчүлүк убакыттан бери ушул атайын техниканын негизинде бир курстарды уюштуруп келесиз. Негизи эле ушул курстар адамдын өзгөрүүсүнө кандай таасир берип келет? Сиз эс ачыш жөнүндө сурап атасызбы? Негизи эле ушул өзгөрүү, биздин тренингдер. Негизи лайф коучтун дагы бир моменти бар.
обычно психологко адамдар барат го. Адамдар обычно какой-то проблема, кандайдыр проблема болгондо кайрылат да. Лайф коучко ансыз деле кайрылсаңыз болот. Психологтордун кылган ишин да өзүдүн кээбир техникаларды аны менен кылабыз. Плюс андан сырткары негизги жумушу лайф коучтун азыркы деңгээлден адамдын жогору деңгээлге чыгаруу. Лайф коуч ошол, жашоого ошол азыр мындай подсознательно жашап келе жатабыз да, ата энебизди эмнени бааласа ошону баалайбыз, ошол бойдон келе жатабыз. А бир жогорку тепкичке чыгыш үчүн ал мурдагы адаттардан дейбизби, мурдагы подсознаниядеги калып калган установкалардан дейбизби, ошолордон арылып бир жогорку деңгээлге чыгуу, чыгаруу. Ошондо өзгөрүүлөр байкалат бекенби? Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө өзгөчө мен үйрөтүп келген Кыргызстанда ошол эс ачкыч деген техникабыз бар. Бул биздин Максат агай Кыргызстанга киргизген алгачкы эме подсознание боюнча өтө керемет техника да, илимдин эменин негизинде. Бул адамдын күндүк жашоосунда подсознаниясы 95% контролдойт. Мындайча айтканда сиз 5% 24 сааттын ичинде акылыңызды колдоносуз. То есть бир чечим чыгарганда, китеп окуганда, тренингге катышканда, сүйлөшкөндө бул учурда акылды колдонобуз. Калган иштерде, мисалы, мен 34 жашка толом жакында. Мен бир жашымда баскан болсом, мен 33 жылдан бери басып жүрөм да, бирок ойлонбой эле акыл калчабай элем да, мисалы. Ушул сыяктуу көп нерселер бар. И ошол подсознанияга ошол эле учурда туура эмес установкалар, коркуулар, ар кандай кызганыч көрө албас, жаман эмоциялар деп коелу, ушундайлар орноп калган болот. Мына ошолордон арылуу мүмкүн. Ошолордон арылтып жатабыз десек болот. Чоң рахмат. Нуржамал жерде суроо узаткым келип жатат. Жашоого машыктыруучудан негизи эле ошолордон өзүңүзгө бир кандайдыр бир пайда алып, ошондон соң сиз дагы бир лайф коуч болсоңуз керек, э? Ооба, мен жашоодон биринчи лайф коуч дегенде негизи эле түшүнбөйт болчум. Максат Муктаров агайга чейин көптөн тренингтерге катыштым, окууларга бардым, окудум, китептерди окуп жүрдүм. Анан ошо агайдын ошо дүйнө жүзүн кыдырып Германия, Америка мамлекеттеринде жүрүп келгенин анан жайлап берип калды Жалабад шаарында. Ушундай Америкадан келген адам тренинг өткөн деп. Анан ошо Америкадан келген деген нерсе мага кызык болсо, эми ал жактан бизге келип чындап эле дүйнөдө таанылган адамдар болсо, анан тем более кыргыз адам келип бизге тренинг өтөт десе анан кызыгып бардым да. Анан жөнөкөй барбасам керек эле, барып агайды угуп отуруп, көбүнчөсү мен суроо бердим агайга, кайра суроо бере бердим. Сенде мен издеген нерселерди агайдан чыгып атты да. Сен китептер, көп китептерди, күнү түнү китеп окусам, канча өнүктүрүүлөргө бардым, кымбат тренингтерге бардым, бирок агайдан берип аткан маалыматты мага өтө баалы болду. Кызык жер, анан консультация алдым. Ошондо жашоого машыктырууну мен ошо агайдан билдим действительно. Анан келип агайдын сабагын алып алып дайыма угукчу элем. Угуп чындап жашоом адамдын ичин ачат экен. Бул жашоого машыктыруу деген бул адамда, мисалы үчүн адам сырттан ичи болуп бөлүнөт экен. Адам ичи 80% болсо сырткы нерсе 20% экен да. Бирок биз сыртты 80% ал ичибизде карабайт экенбиз, сырт менен эле күрөшө берет экенбиз. А мен ошо сырт менен күрөшкөн инсан катары эми ишкерлер өзү сырт менен күрөшөт. Дайыма сыртка чыгып кетебиз, сыртта кол менен болобуз, бирок ичибиздеги көп бизнесмендер, ишкерлер, миллиардерлер деги эле кол менен иштеген адамдар жеке өзүнүн үйүнө келгенде толук кандуу бактылуу боло албайт. Бул ачык чындык. Анан мен ошо агайдын сабагына баргандан кийин, сабактарын окугандан кийин мен даже ошол агайдын токтоолуга чейин эрчип келдим. Сенде бир түз эфирибизде бар, себептенде мен бир нерсе издедим да, сенде ушу мен жашоо болсо бардыгы эле материалдык жактан жетиштүүмүн, ички дүйнөмдө бир нерсе ойготту да. Ойготкон агайды издеп Бишкекке чейин келип суроолоруна жооп алып анан партнер болуп калдык. Мен да тема коерде көпкө ойлондум да, агайдын көп темалары бар, бирок ошолордун ичинен мага эмнегедир ушул кыргызга деген себеби, сиз кыргыз тилинде бергениңиз менен ошо өзгөчө да. Анан бүгүнкү теманы Нуржамал эже мисалы менен эле далилдеп койду окшойт, кыргызга тийгизген таасири кандай экенинчи. Андыктан мындай адамдын изденип жүрүүсү дайыма ашыкча болбойт да. Анан агайдын дагы бир темаларынын өзгөчөлүгү ушул мусулманга да бул тиешелүү сапат, ыраазычылык билдирүү. Ыраазычылык билдирүү менен биз көп ийгиликтерге жетебиз деп. Жана негизи эле ушул темага да бир кыскача түшүндүрмө берип кетсеңиз. Ыраазычылык билдирүү эми биз баягы биз динди билебиз деп анан мындай сөз бар го диндечи, ыраазы эме шүгүр
nimetti köyütüp degen turabı. Men köp hadis ayetlerdi biletlim. Anan birok anı jönlümde jatta alğan sayaqtı oladı da. An birok aytasa bilemde ötüp ketebereyiz. Anan jaşoğu maşık turuda men uşunu taptım. Ошол хадис же аяттарды мындай жөнө айтып өтүп кетпей, мындай ачыш керек экен, түшүнүш керек экен. Мисалы, разычылык деген, мисалы биз билебиз да, баарыбыз шүгүр нематты көбөйтөт. Баарыбыз билебиз, туурабы? Эми диний тармакта жүргөндөр баары билет. А, кандай түшүнөбүз? Мынтип өтүп кетебиз. А, шүгүр кылыш керек экен, Кудайга шүгүр дейбиз. Азыр мисалы баарыбыз сиз айтыңыз, Кудайга шүгүр деңизчи. Кудайга шүгүр. А, Кудайга шүгүр десеңиз, бир какой-то сезим болду. Анан бул сезим ошо Кудайга шүгүр дегендин сезими эмес да. Кудайга шүгүр дегендин сезими мен сизге айтам, сизге биз компания подарка кылабыз, 20 000 долларды алыңыз деп каалаганыңызга колдонуңуз десе кандай сүйүнч пайда болот ишиңизде? Башкача сезим да. Башкача сезим. Ошо Кудайга шүгүр дегенде ошол сезим ойгонуш керек эле да. А бизде ал сезим болбойт да. Көбүнчө байкадым, Кудайга шүгүр дегенде биздин элде мындай карасаң нааразычылыктын чувствосу болот, болобу? Кудайга шүгүр, алтама, алтсан мама деп мындай нааразы болуп атат да. А Кудай сиздин жүрөгүңүз карайбы же сөзүңүздү карайбы? Жүрөгүңүз карайт. Ошондон кийин мен мындай биз мындай техника кылдык. Кудайга шүгүр эмес жазып атканда эми Кудайга шүгүр деп айтсаңыз баягы подсознательный бизге эме болуп атпайбы? Анын сөзүн бир аз өзгөртөбүз, мен ушунчалык ыраазымын жана абдан кубанычтамын деп айтабыз. Ал жерде жүрөгүңүздө сезим ойгондо Кудай сизди ошол сезимди карайт да. Ошондо чыныгы сезим пайда болот. Буну кандай болду? Мен мисалы Москвада иштеп жүргөндө иштеп атам, айлыгым жакшы, 5 000 доллар, 10 000 долларга чейин чыгат, бирок нааразымын да. Көрсө мен ошого байып аптам мында. Ыраазычылык билдирген эмесин. Анан менин бир байкем бар, аны ал аябай мультимиллионер. Анан кийин азыр ойлоп барсам ал мындай 100 доллар тапса деле аябай сүйүнүп ошону айтып берет эле да. А мен 100 доллар тапсам нааразымын дейм, 100 доллар деп же баттабайм, баалабайм. Көрсө байлар баягындай жумот деп коебуз го, мындай өзүнө эме кылган. Аны байкасам байлар ошол кичинекей акчаны барктайт, баалайт экен. А жөнөкөй элдер мындай 2000 сом болсо эми аз акчам бар да, акча жетпей атат, нааразы боло берет экен да. Ошон үчүн бир адам байыш үчүн ыраазы болуш керек ошо акчасына. А үй бүлөсү болсо келинчегине ыраазы болсо келинчеги өзгөрөт. Жолдошу ыраазы, жолдошуна ыраазы болсо жолдошу өзгөрөт. Ошо ыраазычылык менен өнүгүү болот экен. Анан ыраазычылык менен башка адамды өзгөртөт экен. Менде мындай ситуация болду. Келинчегимдин бир поведениясына мындай жак деп айтып элем, мындай айтканда эмнеге андай андай кылбайбы деп, анан кийин ыраазычылык жаза баштадым. Күнүгө мен ушунчалык ыраазымын жана кубанычтамын деп туруп келинчегимдин жанагы поведениясынын тескерисин айтат эле. Мисалы мага маани бербесе мага абдан маани берет деп жазам да. Хотя ал маани бербейт менин оюмчачы. Анан 2-3 ай өткөндөн кийин ал өзгөрүп калды. Анага айттым да, сен ушундай ыраазычылык билдиргенден кийин өзгөрүп калмасаң мен итак эле ошондой элем дейт да. Ошондо эки ситуация болчу экен да. Ал же өзгөрдү, өзү байкабай калды, же ал өзгөрбөдү, менин оюм өзгөрдү. Муну аягында проблема болбой калды. Ошого ыраазычылык, кыскачасы айтканда ыраазычылык адамды өнүктүрөт. Же мындай ыраазы болгонуңуз нерсеңиз өнүгө берет, ыраазы болбогон нерсеңиз өнүкпөй калат. Аябай жаалып кылып нааразы боло берсеңиз ал нерсе колуңуздан кетип калат. Ушундай бир көрүнбөгөн закон бар. Биз мындай бир сабактан угуп калдым эле, кыйынчылык болуп жатабы альхамдулилля деп айткыла депчи, кыйынчылык болуп жатабы альхамдулилля дегиле деп жанын азгарыдай дайыма ыраазычылык билдирүү менен дагы биз ийгиликтерге жете алат экенбиз. Балким силер дагы мисалыңыздар менен ушул сөздү толуктап коесуздар. Максут байкенин мурдатан бери берип келген бир мисалы бар. Ошону мындай легенда сыяктуу айтып берели. Көчөдө баратсам бир тилемчи бар экен, анан жардам берип кетиңиздер тиги бул дейт. Анан обычно биз тыйын беребиз го, карасак тыйын жок экен. Портмонени ачсак эң майдасы 100 сом экен. Анан 100 сомду монтип бердим дагы кетип атсам, эй сен максаттыктардын партнерсуңбу дейт. Ооба дейт. Уялбайсыңбы дейт да, 100 сом эле бересиңби дейт да. Анан мындай карайм да, койчу деп ага теңелбей кетерин десем, баягы нагыла кайра келип, эй уялбайсыңбы, бер келе дагы 100 сомду, ушинтип тартат да мисалы. Анан мен жиним келип кетет да, кое бер деп туруп келет, тиги 100 сомду алса ага жакшылык жакпайт экен тема барбы, алам дагы кетип калам. Эми барып жолдон бурулуп бияка бурулсам дагы бир тилемчи эже отурат эки баласы менен. Анан жанагы портмонени салайын деп атам, кой салбай эле ушуга берейинчи, анан берсем
Алдында карап, бир 100 сомду карайт, бир мени карайт, аябай ыраазы болуп атат да. Сизге чоң рахмат, мага бүгүн даже бир эч ким 10 сом берген жоксуз, сразу 100 сом берип атасыз дейт. Анан мында карап, алда таанып калыптыр, сиз максаттардын партнерсиз, аябай ыраазы болуп сизге, Аллах ыраазы болсун ушундай деп. Аябай ыраазы болду. Азыр мен балдарыма пирожка алып берем дейт. Пирожка 30 сомдон. Ага, муну эки балаңызга алып бересиңби? Жок, үйдө дагы 3 балам бар дейт. 5 баласы бар экен. 30 сомдон 150 сом болот. Анан мен ушунчалык сүйүнгөн көрөм да, анан карасам дагы 100 сом бар экен. Дагы 100 сом берип туруп, өзү дагы кошуп жагасың деп кетип калам. Бул ошол тилемчилер мынашында биз ушундай салыштыруу менен айтканда 100 сом бул биздин ээ болгон нерселерибиз. Аялыбыз, күйөөбүз, ээ болгон нерселерибиз, үйүбүз, машинебиз, эмне болсо, билимибиз, акылыбыз, эмне болсо, ошо Кудай Таала берген да, биз туулганда нөл келгенбиз. Эч нерсебиз жок. Туулгандан кийин анын ата энеси пайда болот даже. То есть эч нерсебиз жок келип атабыз, нөлдөн берип атат Кудай. Буга аябай мындай жата калып, тура калып ыраазы болсок орду да. Бирок биз жашоодо ушул нерселерди кээде мындай байкабай калабыз да. Ыраазычылык, бактылуу болуу бул осознанностьтон келет. Мындайча айтканда ошону баамдап жетүүдөн, баам парасат дейт го. Бул жерде жана баам парасат деген тема жөнүндө сүйлөшүп калдык эле да. Баам парасатты биз обычно адамдарга кылабыз. Кой уят дейбиз да, үйүбүздү тазалайбыз. Жок, мындан кийин баам парасатты Кудай Таала кылынат. Болду. Кудай эмне дейт? Эл эмне дейт эмес, Кудай эмне дейт? Ушунча нерселерди уят эмес, шүгүр кылбайсың деген. Ошол сыяктуу баам парасат ал жака болуш керек дегендей да. Жакшы тема болду. Негизи эле сиз да мисалыңыз менен бөлүшө кетсеңиз балким. Бул ыраазычылык, чындыгы ыраазычылык, эки ыраазычылыктын эки түрү болот экен менин өзүмдүн жашоомдо, практикамда. Негизи жашоодо ыраазы болуп жашаш керек дегенди окуй эле жүрөбүз. Анан чындыгы жашоо машыктырууда чындыгы ыраазычылыкты сезгениңден кийин бул чындыгы ыраазычылыкта башкача көрө баштайсың. Ошол эле нерсе, ошол эле нерсени угасың же ошол эле жашоону башкача жашап каласың. Башкача жашап калсың. Мындай ааламдын ичинде бир аалам болот экен да. Ыраазычылыкты эгер инсан жакшы түшүнүп алган болсо, сөзсүз анын аалам ичинде бир чоң бир аалам чыгат. Анан ошол эле көрүп жашаткан, жашап аткан жолдошу же аялы же баласы же эле коом деги эле кайсыл жерде жашабасың, кандай үйдө жашабасың, кандай кийимде болбосун, аны башкача ыраазычылык менен мамиле кылып калат да, башкача көрүп калат. Максат Муктар агай айткандай, келинчегимди башкача көрүп калды, мен ошондой эле болчумун деген себеби, мурун башкача көз нерсе, башка ыраазычылык, башкача ыраазы болгон да, бул ыраазычылыгы чындык ыраазычылык болгон үчүн ичинен ошондо башкача көрүнүп калды да. Ошону мен өзүм да байкадым, бир туугандарыман, ата энемен деги эле менен бир туугандарым сүйлөсө бир жерсиниси жакпаган үчүн мен анча уга албайт элем да. Анан мен бир туугандарыма өтө ыраазы боло баштадым да. Байкеме деги байке менен агайдын айткандан кийин маанилер баштадыңыз. Жашоо машыкканан бери машыкканыма 4 жыл болуп калды. Чындап машыккан бул башка нерсе экен. Мен бир сабакты кайра кайра, бир эле сааттык сабакты кээде 3 жыл бою угуш керек экен. 3 жыл бою дегенде балким 100 жолу, балким 1000 жолу уксаңыз ошондо маанисин жакшы түшүнүп анан аткара баштайт экен. Ошондо мен маани бере баштадым. Мурундай түшүндүм деп ойлойт экен да, түшүнгөн ал эмес экен да. Маани берип ошону ыраазы болуп угуп анан ошону мындай сезгениңде ыраазычылык ар бир нерсеге ыраазы боло баштайт экен. Байкемди ошондон кийин анын байке болгон үчүн жакшы көрүп калдым. Бир нерсени эч нерсеге шарттанбай анан Кудайга дагы мен бир нерсени байлабай калдым. Мисалы үчүн биз жашоодо мындайбыз го, мисалы үчүн байкебизге бардык, биз үмүт кылдык да, мисалы үчүн бизге ошо акчаны бериш керек же бир инсандан да бир нерсени күтөбүз, ал инсан бербесе биз эмне кылабыз? Ичибизден нааразы болуп балким ушуну биз күткөн нерсе болбойт, үмүт деп коет го, үмүттөнүп калдык. Анан биз нааразы болуп балким ыйлай беребиз, же болбосо капа болуп кетип калабыз, же болбосо сүйлөбөй коебуз, биздин каалагыбыз болбой калды да. Ал негизи биз Кудайга байлап айтабыз да, ичибизде ыраазычылыгыбызды Кудайга байлашыбыз керек да. Ал кайсыл жактан келишине биз күтпөшүбүз керек да. Ошондо сен ар бир убакта ыраазы болуп бактылуу болот экенсиң. Материалдык нерсеге да байланбайчы. Ошондо эмне алдыңа чыксаң да сюрприз болуп жашайсың да жашоодочу. Ошону биз көбү биз аны эмнеге ийлеп атасың, эмнеге тарымтасың, эмнеге капа болуп атасың десе, менин жашоомдо ушундай проблема болуп калды дейт да. Сенде ал башка бир инсанга байлап алган үчүн нааразы болуп атат да. Эгерде Кудайга байлаган болсо ал нааразы болбойт. Ошо кандай ситуация болсо ыраазы болуп кете берет да. Инсан ар бир убакта бактылуу анан бай болуп
кайсы мезгилде жан дүйнөсү эгер жашоодон кете турган болсо бактылуу ыраазы болуп өтүп кетет экен. Мен ушуну өзүм практикада азырда колдонуп келатам. Кайсы бир азыр ушул нерсени жакшы түшүнүп калган болсо ошо эфирден көрөрмандар анда бул нерсени кармап калат деп ойлоймун. Бул ыраазычылык билдир дегенде ушул негизи эле амал кылуу да, сөздүн ачыгы негизи эле бир нерсеге амал кылуу, айтылган хадистерге амал кылуу дегендей. Ошол жерде мен биз коучинге келгенде бир аз мындай жүрүүнүз сөз болуп калат да, биз амал кылышыбыз керек, ниеттер амалдарга жараша деп айтып өтүп кетебиз, бирок буну мынтип айтпаш керек деп ойлойм да, буну токтотуш керек да. Бул аябай чоң тема да. Мисалы сиз айтасыз амал кылуу деген, амал кылыш үчүн бир адам баягы түшүнүш керек анычы. Бир адам түшүнбөй калса, жага түшүнүп жетпесе амал кылыш кыйын да. Мисалы намаз кылса бир айтат, эмнеге намаз кылам, эгер буга жообу жок болсо анда ал намаз кылбайт мисалычы. Ошого мындай биринчи очередь балага же бир эмеге мындай адамга түшүндүрүш үчүн биринчи ошо эмне үчүн ошону кылыш керек. Бир адам биринчи ошо эмне үчүн эмесине жооп берсе, өзүнүн жообу болсо ошондой эле калат. Мисалы бүгүн студиодо турабыз, туурабы? Сиз эртең менен турдуңуз, сиз билесиз бияка эмне үчүн келгениңизди, жообуңуз бар. Биз дагы эмне үчүн өзүбүзгө жооп берген үчүн биякта турабыз. Эгер эмне үчүн өзүбүзгө жок болсо анда биз келмек эмеспиз да. Ошол сыяктуу мен мындай айтмакмын да, баягы жөнөкөй биздин айтып күнүмдүк айтып турган жөө амал деп айтасыз көп, аракет кылыш керек, амал кылыш керек, моундай. Булар сөздөр аябай мындай өтүп кетет да, булар чоң сөздөр, булардын ичин ачыш керек, токтотуш керек. Бул эмне деген сөз, амал кыл деген эмне деген сөз, ошентип деталин түшүнгөндө адам түшүндүм деп атып анан оңой кылат. Оңой түшүнүүгө лайф коучтар буюрса таасир берет деп коеңуз. Мен деле өзү баягы диний нерселерди билгенден кийин буну жакшы түшүнбөптүн да, анан жашоого машыккандан кийин ал жерде техникаларды үйрөнгөндөн кийин көрсө, мисалы мындай шкатулка бар, үстүндө бир хадис бар да, мындай ичини билбейт экен, мындай жөн эле окуп коюп кетет экен. Анан жашоого машыкканда бунун мааниси мындай турбайбы деп үйрөнүп, шкатулканы ичине салам да, маанисин анан жаап коем, ушул сыяктуу. Бир мектер ичинде калат деп коеңуз. Бул уюмдар суроо деп коеңуз, эмне үчүн деп жана айдын даяр өзгөчөсү, бир ушул кантип деген суроого жооп издебегиле дегениңиз мага аябай өзгөчө таасир берген. Анан балким угармандарыбызга да ушуну балким сиз өзүңүздүн оозуңуздан уксаң. Эми мисалы кыскача айтканда, мен мисалы бат айтып коем, балким түшүнүш үчүн, балким биздин тренингдерде детальны түшүнүп алыш мүмкүн, анткени азыр убактыбыз аз болгон үчүн. Адамда үч суроо болот да, адамда эмне, эмне үчүн, кантип деген. Бул эмне деген суроону Кудай адамга берген да, ал кааламайынча эмне каалап атасың деп атпайбы, ошо биздин кыла турган ишибиз. Башка нерсени таштап аракет кылыш керек, мындай кылыш керек эмес. Биринчи отурабыз дагы эмне каалайм, эмне деген задача болот, этиш эмес. Биз каалагандарыбыз көбүнчөсү этиш, үй алам, алам деген этиш, Москвага барам, ушундай этиштер. Эми адамдын ийгиликтүү, бай, бактылуу болуш үчүн этиш эмес, биринчи каалаганы эмне, ошону адам өзү айтыш керек. Анткени Кудай адам кааламайынча ага бербейт да, каала берейин деген бар да, туурабы? Значит, ошо эмнени каалайш, ошону табабыз. Экинчиси, ал эмнеге эмне үчүн дейбиз. Мисалы эмне дедик, эмне каалайбыз мисалы азыр? Бир барбы бир нерсеңиз, каалаган нерсеңиз эмне деген? Машина. Машина, мына машина дедиңиз, ооба. Машинаны каалайм эмне? Эмне үчүн каалайсыз? Ошого жооп бересиз. Анткени суукта жакшы барайын, тигиндей дешиңиз билсеңиз, өзүңүз сенип бар. Анан кантип дегенде, азыр акчаңыз жок болсо эмне кыласыз? Студияда иштейм, мында кылам, ошентип оюңузга келет да, кантиптин жоопторчу. Кантипке биз жооп бербейт экенбиз. Кантипке мынтип жооп берсек аябай күчтүү болот экенбиз. Мен билбейм, бирок ошол болот, ошону каалайм, ошого ишенем. Буну мен чечмим элем. Мен билбейм деген келечекти билбейбиз. Биз чынында эле кантип машинаңыз эч ким билбейт, туурабы? Келечекти билбейбиз. Анда ачык болобуз. Билем десеңиз, могу студиядан кылам десеңиз, өзүңүз шарттанып алып атасыз бияка. Анан ошол болот деп атасыз. Аятта айтылат, мен пендемдин каалаганын бердим дейт Кудай. Значит, биз любой жаман жакшы кааласак берет экен. Значит, ал болот экен. Мен билбейм, бирок ошол болот. Ошону каалайм. Каалашыңыз керек, анан берет. Анан ошого ишенем. Биз мисалы тренинг өткөндө биз убакыт койбойбуз. Мисалы декабрда, мисалы 2023 деп койбойбуз. Ошон үчүн биз ага жакында болоруна канча процент ишенебиз, ошонун болоруна. Ошо ишенич процент коебуз. Жогору ишенсек жакында болоруна. Анда ал күнүмдүк план. Азыр акчасына жыймалык, анан ошентип келет да. Ошого бизде көбүнчө баягы убакыттарды койбой, анткени 2023 бул убакыт, биз мындан күтө албайбыз. Биз кимден күтчүбүз? Кудайдан күтчүбүз керек да. Аллага таянып берсек иншалла баары боло берет. Ассалам алейкум Максат мырза, сиздин сабагыңызга катышып жашоосунда бурулуш жасагандар көп элеби дейт. Абдан көп. Биздин отзывтарды караңыз, инстаграмга кириңиз, ылдыйда баарыңыз жазасыз. Менин хейтерлерим башты жок да, мына жаңы келгендер хейтерлер жазып калат, анан кийин ага да жакшы тил менен айтсам ал өзгөрүп кетет да. Биринчи мына аябай жаман айтат, мен жаман айтпайм да, анткени
Al özünün problemasını çıkarıp da men al men men tanıwasam ağa bir jamandık kılwasam al jaman jazsa al özünün problemasi da. Oşon üçin men anı empatiya kılam. Действительно jaman nasrani tursa adam ne kılat? Sözsü jaman jazat. Al jaş jaza albayt da. Nasrani jok kişinin közü jakşı nersini kör albayt. Bu psikolog düşündü. A nasrani jakşı kişinin jaman nersini kör albayt da. Oşol da jerde. Az men nasrani jaman bolsa ol jerde bunuñızlar mundai eken teñde dep. Suu ögen dege bolsa baştaygyna negatifke kirip. Jakşı bolsa mundai jakşı radio açıp altyra sizdi jakşı bolsa emi bolsa oşogo nasraniyasi jaman bolsa jakşı nersi aytalbayt. А настроениены көтерсе болу о негесе? Аз ошо настроени көтөрү техникасын чындап жапарып айтайын. Катып көтөрөт. Да, эч ким эмесмесин. А настроениңиздин бизде жашоодо негизи эле. Маанайыбыздын негизи эле жашообуздун жоопкерчилиги башка бирөөлөрдө да. Башка бирөөлөргө жүктөп койгонбуз. Башка бирөөлөргө, буюмдарга, нерселерге боюнда сыртка таратып салганбыз. Мисалы, бытовой бир кыргыз Karabağ'ın biz 50'den bir ölçü misalı. Baktul buluş için ayalı aytkanı hoş gerek, göğüsü akta tavıp geç gerek, balası 5 alıp geç gerek, naçalnik jakşı mamile kış gerek. Bunun bağırdığı bolğundu. Aptiçka koyup gelip gelip bağırdığı bolğundan ama baktul buluş da. Ağa çeyincir öğretimde açıdığında. Cevap kerçilikte bir çözüm var. Cevap kerçilikte en manili ünlerse var. Manayın köpçülük uçurda ожиданиядан келет, күтүүдөн келет да. Биз мындай айтканда күтүүлөрүбүздүн курмандыгыбыз. Харри Брауни деген бир автор бар. Өлөрдөн мурда кызына кат жазып кетет. Анан баягы кайтыш болот, башка болот, анан ушул эмени бир ситуация болуп, маанай жок отуруп, жана катты ачып окуйт. Окуйт, анан кызым дейт, ушул түшүнүктү аябай жакшы түшүнсөң жашооңдо мындай переворот болуп кетет. Жашооңдо аябай дайыма бактылуу болот. Ушул сыяктуу бир сөз. Бир сөз. Nobody owes you anything. Англисчеси ушундай. Сага эч ким бир нерсе кылып бергенге карыздар эмес, милдеттүү эмес. Бул түшүнүктү мындай жакшы түшүнүш керек. Бул жерде баягы мен значит күйөөмө тамак жасабашым керек экен деген бул мен балдарым карасам карабасам деген нерсе эмес. Муну просто алат адам оюнда алып жүрөт. Мисалга келинчеги мага тамак жасаганга милдеттүү эмес дегенди мисалга оюн деле алып жүрөт. Ал келинчегине барып айтпайт, сен мага милдеттүү эмессиң же башка жок, бул барып мен сага акча тапкан милдетим дебейт. Просто оюнда алып жүрөт. Муну жакшы түшүнүш керек да, себеби ушундай түшүнүп алгандар бар сырттан. А мен сага кылып бергенге милдеттүү эмесмин дегенде сырттан барып айтып салат деп коесуңбу? Айтып салат баары элечи. Бул туура эмес түшүнүк. Аны просто оюнда алат. Бул деген сөз уже күтпөйт. То есть курсагыңыздын жоопкерчилиги да өзүңүздө, маанайыңыз бүт бар да өзүңүздө, жашооңуздун жоопкерчилиги өзүңүздө болгондо анда сиз мындай жатканда маанайыңызды буза турган бир нерсе калбайт да. Мен курсагым ач болсо мен күтпөй барсам мисалга келинчегим күнүмдүк жашоосун эле бир күн жасап калды, бир күн бала менен жасабай калды мисалга. Жасаган күнү кандай болот? Мен итак эле күткөн жокмун. Күтпөгөн нерселер бизге жашоодо сюрприз боло берет. Күтүлбөгөн нерсе да сюрприз итак эле. Эми күтпөй барсам жасабай калыптыр. Мен ансыз деле күткөн жокмун. Разочарование болбойм. Бизди ошол капалантканы, ачуузду келтирген башка булар күтүүлөр. Ошол күткөнүбүздөн улам курман болуп атабыз. Өз күтүүлөрүбүздүн курмандыгыбыз. Эч нерсе баягы кылып бергенге милдеттүү эмес. Ошондой кабыл алсак любой ситуацияда биздин маанайыбыз түшпөйт. Мындай маанайыбызды түшкөн учурларды карасаңыз ошол күткөндөн улам болот да. Анан эмеге байланыштуу, маанайга байланыштуу дагы бир эмелер бар, кээ бир техникалар. Мисалы, эрте менен турдуңуз, маанайыңыз жок. Баягы эч ким менен урушкан жоксуз, башка жок. Мисалы, бир техника бар. Күзгүгө карап адам жылмаят. Жылмайганда адамдын подсознаниясы чын жалганды түшүнбөйт. Мисалга сиз түшүңүздө аябай бир нерседен качып ушундай кыйналып чуркап анан тердеп дегендей ушундай болдуңуз, карасаңыз ойгонуп кеттиңиз, диванда жатасыз, бирок сиз чындап эле эмне болтасыз? Сезип атасыз, кыйналгандай, чарчагандай тердеп ушундай диванда жатып эле эч кыймыл кылбадыңыз кача. Бул анткени подсознание чындай түшүнүп атат. Ушул сыяктуу эле күлгөнүңүздө, жылмайганыңызда деле, жылмайып бир канча мүнөт же секунд ушундай турганыңызда көз аркылуу кирет да. Кайра эле ушундай бир техника бар.
Şultumanı koldонобуз, расчёт Анан жанакы жылмайсак, адам жалган жылмайсак деле, жалган жылмайсак, бирок сиз чын алып, өзүңүз жылмайтасыз. Ошо, эң биздин эң жакшы техника мына. Мага бул дүйнөдө эч ким биринчи кылбаган эми милдетим бул аябай жакшы нерсе, жакшы түшүнсөңүз, анда эч кимге мындай күтпөгөнүңүз үчүн мындай нааразы боло албайсыз да, анткени итак эле ошону эми күткөн жоксуз да. Анан жөнөкөй нерселер сюрприз боло берет да. Биз сизди чакырат деп билбедик, чакырганга эми Биз сизди чакырат деп билбедик, чакырганга милдеттүү эмес элеңиз, бирок чакырып алдыңыз, милдеттүү эмес элеңиз, бирок чакырып алдыңыз, бизге аябай бактылуу сезим пайда болду. Бизнесте үйрөтөсүздөрбү деген да суроо келип тур, балким Нуржамал айтса кыскача жооп берип койсо. Ооба, биз бизнес боюнча машыктырабыз. Бизнес дегенди түшүнүп алсак жакшы болот. Бизнес деген сөз бул проблема деп которулат, кыргызчасы күрөшүү. Күрөшүүдө адам бир техникалар үйрөнө алышыбыз керек. Рингке чыгыш үчүн дагы бир боксёр дагы бир техникаларды билсе, ошонун негизинде өзүнүн каршылашын 5 мүнөттө же балким 10 мүнөттө жыгып алат. Бул жашоодо деле өзү күрөшүүнү үйрөнүп алсак, күрөшүүдөн күрөштө техникалар үйрөнүп алган негизинде жана өзүнө дизайнын кылыш керек бизнеске. Бизде ошондой курстарыбыз бар, сабактарыбыз бар, марафондорубуз бар, атайын сакталган телеграм каналында ошолорду алып көрсө болот. Түз эфирлерде бекер маалыматтарда берип турам. Инстаграм баракчама катталып келсе болот биздин баракчаларга. Кыстырма иретинде айта кетели, Нуржамал эже 19 жашында бизнесин баштаган э? 19 эмес. Андан да кичине 12 жашыман. 12 жашында. Өзүмүн жеке бизнесими крупныйрагы 16 жаштан башталган. Андыктан бизнес боюнча суроолоруңуздар болсо, өзүнчө личкага кайрылып, 15-16 жашымда бул адамга өзү жашында 12 жайлыге Кудай да ошондой бир нерсе берет экен да, жанагындай 15-16 жашында ошондо менде тыюу болбогон экен да, тыюу болсо дагы бир чектелүү болгон, ошо көп тыюу болбогондуктан ушундай Кудайдан неамат берилип, ушу 15-16 жашымда жеке бизнесимди баштагам. Жашоодогу кыйынчылыктарды жеңүүгө жардам бере аласыздарбы дейт. Негизи эле коучтар жардам бере алабы? Биздин ишибиз ошол да. Биздин ишибиз ушул. Мисалы, кечээ 3 консультация болду да. Алар мисалы келип өзүнүн көйгөйүн айтты. Биз аларга ошолордун көйгөйүнө ошону чечтик да. Атак биз мисалы марафон кылсак биз жалпы сүйлөйбүз да. Бирөөнүн керек, бирөөнүн керек эмес, аны билбейбиз да кимге керек эле болгон. Анан жеке консультациялар бар, алар келгенде алар эми акылуу андай дейш мүмкүн, бирок ошол маселесин чечип берет. Жашоодо мындай нерсе бар да. Мындай кымбат, арзан деп атат да. Мен мисалы кээ бирде бир нерсени көрсөм, аяттан ушундай болуп турбайбы деп туруп уже жашоом өзгөрүп кетет. Бир нерсени көрсөңүз же бир сүйлөмдү окусаңыз, менин коучумга биринчи киргенде бир сүйлөм, өзүм коуч болуп жүрөт экенмин, өзүм байкадым, бирок ошол жерде түшүнгөндө мындай бир сүйлөм болчу да. Башыңа эмне келсе баары нейтральный. Азыркы студияда отурабыз, бул нейтральный. Бирөөбүз жакшы деп алабыз, бирөөбүз жаман деп алабыз, өзүбүз кабыл алабыз да. Ошол сүйлөм өтө маанилүү, ошол сүйлөмдөн башталды да мача. Ошон үчүн баардык нерсени нейтральный караш керек. Жакшы да эмес, жаман да эмес. Жаратылыш нейтральный, туурабы, орто. Анан адам өзү бул жакшы экен, жаман экен деп айтат. Особенно өзүнө сүйбөгөндөр, өзүнө сыйлабагандар элдин жакшысын жакшы дейт, жаман жаман дейт да. Өзү сүйүүсүз, сыйлоосу жогору болгондо Кудайдан берилген ошо өзүнө таандык жакшы жамандар болот да. Ошого бул дүйнөдө эч нерсе жакшы да эмес, жаман да эмес. Биз аны өзүбүз эме кылабыз да. Ошого ошону жакшы билген адам түшүнүп калат да жашоодогу нерселерди. Өзүбүз гана жакшырта алат экенбиз да. Өзүбүз жакшыртабыз дегенде мындай да. Мынан жашоого машыгуу деп атпайбызбы, жеке өнүгүү деп атпайбызбы? Бул жерде мындай түшүнүш керек да. Бизде көп элде сүйлөгөндө башкаларды кошуп сүйлөйт. Ошондо биз мындай бир техника чыгардык да. Кудай бар, мен бар, сен бар деген. Кудай бар деген техника, мисалы Кудай бар деген, Кудайдын кылган бүт нерсесине биз кийлигишпейбиз. Азыр кийлигишип атабыз. Эмнеге пандемия болду, тиги болду, аны эми жараткан эме кылып атты, мисалы контролду канчага вирус кимдерге канча өтөт, мисалы аны биз кантип контрол кылабыз? Ошону биз кабыл кылабыз. Бунун бир жакшы жагы болсо керек. Бунун бир хикмати болсо керек деп туруп, Кудайдын ишине кийлигишпейбиз. Анткени кийлигишкенибизде аябай кыйналып калабыз. Болгон эненегөз Кудайдын ишине кантип кийлигишет? Кийлигишип атат адамдар, энергиясын жоготот дагы ошол жерден калып калат. Ошон үчүн Кудай бар дегенде Кудайдын кылган ишине кийлигишпейбиз да, кабыл кылабыз. Биз үчүн жакшы экен. Анан сен бар деген бар. Менден башка баары сенге кирет. Анан мисалы сиз бирдемке айттым, жакшы коучмун, сизге насыйкат айттым. Менин каалоом менен Кудай сизге ошол нерсени бербейт. Неге дегенде Кудай анын ортосун тошуп койгон. Анткени сиз өзүңүз каалашыңыз керек. Билесизби, өзүнө өзгөртмөйүнчө өзгөртпөйм деген. Мен канчалык айтсам да болот. Эгер вдруг мен айтканды сизге Кудай насып кылып калса, ал жаман нерсе болсо, анда ал адам ташыргытат дагы.
Eğer jakşı nerse olsa, misalı soğup oturgan olsa, al soğup yazılbaydı. Ankeni men aytkan üçün siz kotas da. Siz özünüz reşene verip kılganda, oşon da soğup yazılbaydı. Oşon üçün, Kuday eki adamın ortasında kilişti. Oşon tağdırga kiliş bedi otbayı. Anda men energiya koratmışım derim. Men tasir berem, anı sözsüz kılış gerek. Mo işte içteşin gerek, mo onda kılışın gerek, al bol boyut. Ankeni al özü kalabadı, Kuday da berberi. Oşuğa al kişiye de kilişsem, anı büyüt energiyam özümü kalabı, özüm cevap verecek. Anda men bar degenge, cana kaytıp etkende, men misal tamak cayım gelse, men özüm tamak cısamayım deydi, kendi cemse. Anı casattırgandı yürütmüşüm gerek. Misal gül alıp gelsem, bir padar gel versem, kaçan bolsa, oşun cısa, oşun da kılış gerek. Ankeni bu kursak meni koyun için, men cevap verecek alam, oşu sağ. Şu adam da kalonu kanti boyutsak bolot. İlim alusuna, kızıgusuna, jaşosun özgörtüsü gelgenge kalonu kanti özgörtalar. Adamdın içinde kalosu men törülüp. Lüboy balanı karanız. Mesela mol jerde tursa, bul jerde büyüt kıdırıp salat. Mınday, mınday. Lübapıstva degen bar, al adamda bar. Birok, uakt ötkön sayın, tıyular salındı, ilim jok, uruşat, mesela atene özüyle psikolog emese, detski psikolog emese. Şümet de bu amındaksa mazı şahısın kalatı. Ana oylum buydu. Al kadın gidelim yaşayınca şey veren. Ana coaching boğundu. Bir coaching degende birileri training, business anda emes. Bu sizin yaşayın maşır kalatı. Balanızda hazır misalı biz de ayva yaş teknikalar biliyoruz. Misal atası kızının şahını sındırat. Ce prenses de kılıyoruz diyoruz. Bu atası tasir verir. Apası kızının şahını sındır albay. Apası erkek balasının şahını sındır koyduken de. Oşun için atalar kızını gönlü sen kızımsın da deme kılar. 5 alıp geldin buna padarka emes. Padarka bere verir, kucakta ver deme. Tan kız aytıp da, "Mağam nege verdiniz? Men 5 albadım go" dedi. "Jok, sen 5 algan ne varsın? Sen menin kızımsın da" deyip turup bere verir. Oşonda prenses sözüp çıkar. A balaga erkek balaga apası oşonda kılış kerek. Balamsın da deyip padarka bere deme kılar. Bala aytat da, "Men eştike kılbadım go, eşik şıpırladım je. Birden gongdo boldum je, 5 albadım" dese, "Sen balamsın da" deyip turup bere verse, al prens bolursa. Anan prens kimdi kütöt? Prensesan kütöt. Prensesa kimdi kütöt? Prens kütöt. Mınday, jönökü emege tırmışka çıkar önce ülünür. Oşun için bu teknikalarda öte manı. Oşun için biz jaşoğu maşıgı deyiz. Da bir soru gelip dur. Duhovni jaktan özüp benüge kanday ıkmalar bar deydi. Duhovni jaktan men özümdün lişni, duhovni jaktan kudaga işençim joğuru, bayağı kudaydın hadis ayetlerini jaşı düşünüp oşolorgu uje mınday amal kıla baştağanım alardı jaşı düşün gönümden. Mınday çıkında jaşoğu maşıgı oşol mesleğe ayava jardan bire. Анткени тигинерсен жаттап алса, түшүнбөсө, ме түшүнбөсө ал функция иштебей калат да. А түшүнгөндөн кийин анан сезет, аа, акасы мындай турбайбы деп. Азыр мисалы мен Кудайдан суранганда мен аябай ишенем да, мында Кудай мени көрүп турат. Азыр баарыбыз көрүп турат, туурабы? Биз көрүп турат дейбиз, бирок ишенбей калабыз да. Көрүп турсаң мына сезет азыр мында азыр эле Кудайга айтып турат. Мында түз эфирде айтам, мен бул Кыргызстанга келдим, ушул тармакты өнүп туруп, элдердин бүт тармак, төрт тармакты өнүгүүсүн аябай каалап атам. Ошон үчүн бул студия чыгып калды жолго, Кудай көрсөттү. Анан дагы тренингдерге болду. Анан ушундай себептер болду. Бирок бул каалоонун кетет. Кудай менин тилегимди кабыл кылат. Мен ага ишенем. Ошон үчүн мынтип өсүп кетти. Ошого духовныйска дагы сөзсүз лайф коучинг жардам берет. Кандай болсо дагы мен көп ойлонуп калам да. Эң биринчи аят ушу Икра деп түшкөн да, окуп деп жана бул жөндөн жөн түшпөсө керек деп. Бул эми мен өзүмдүн акылымдын деңгээлинде ойлоном. Себеби адам дайыма изденүүнүн үстүндө жүрсө, бактылуукка да жетет экен, иманы да күч болот экен. Анан сиздер да ушул жаатта ойлонбойсуздарбы? Негизи эле Икра деп жөндөн жөн түшкөн болсо керек. Мындай Икра деген окуу деп биз ойлойбуз да, көнчө китеп окуш керек, университетке барыш керек, мектеп илим алыш керек. Жок, Икра деген окуу деген любой, азыр мен сизди окуп атам. Siz özünce bir kitapsiz de bunda bunda karar verin. Oku degen söz alcır degen ise uca dünyanın tanı degen de. Jaşoğu maşık degen seyakçı de bunda tanı değil de karar verin. Söz kitap oku emez bunda jaşoğunuzda anlar sıkılınız. Bunda jaşoğutaz, kançakçağınız var, ne kutaz. Bunda okuysuz da jaşoğunuzda. Ama bu derde znaç bunda bol etken de durum ne kalı atayım anı çıkarız. Söz sağ ilimden gelip de köp nesi. Şun orgu tasip edenge terden beretti bu kadar. Oşol bizdin emir var da. Bizde mınday düşünük var. Özü Kuday iki kitap çevirgen. Birisi Kur'an-ı Kerim. E mınday Kuday'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Anan kaynatı kitap da koydu. Jaratılış kitabı. Alamdın kitabı. Jaratılıştın kitabı. Bu biyoloji, astronomi, oşol fizika, matematika. Bunu da Kuday'ın kitabı. Bu bayağı bunu Evropesler talip diremez. Bu itakiler var da. Bu biyoloji bu anda. Mınday ilimdi anı emir taştavaş gerek. Ankeni al ilimdi düşünbesiniz. Kantip tefekkür kılas. Kantip Kudaya Subhanallah, kuşunday turbayı bu edip, kantip ayıtas, ankeni biz siz biyologiyonu bildiriz. Misal, jönük öyleyiniz, iki gitarını can canına koyup durup, kalın kılını bir özünü oynasanız, tırgın datsanız, ikinci kalın kılına tiy beseniz de alıp kıymıldayın.
Bir fiziki tigen yok da, birok buğa tasir ediyor. Mesela bu körüm böyle, tigiye tasir ediyor tas yaptı. Çünkü bunda nesiller okumuş nesiller, bu uşa fizika meyen. Uşan sebeplim de adamdan önügüsü de başkalarına da tasir belet degen söz oldu. Duhovnu jaktan önü pensiyonu kanda yıkmalarınız var dedi. Belki siz de kıska çayretin de edip getirdiniz. Duhovnu jaktan degen de, adamlar hazır, Kudayga şükür. Onda sabahtı joyluyla kaldı, öyle din tarafından. Birok süt de şol yerde al nerselerden için düşünüyor. Da. Biz köp makallardı biliyoruz, köp ayatlardı, köp hadislerdi biliyoruz. El de tam çalpı biz içinde. Birok anın yaşavakanınızın sebebi düşünmüyorsunuzda, için düşünmüyorsunuzda. Can hala etti mi ona? İçin düşünüğü an sesimde özgürlük oldu. İçin düşünü calpak tilde hoş gerek. Hmm. Siz süleşu atkan tilde hoş gerek. Bizde misal kitap koğuz adabi tilde misal durav. Düşünme özlemez. Memesini düşünüyoruz bırak. İçin ondayı analizde hep Mehmet düşünüş gerekende. Anı yeminle calpak tilde. Süleşkön tilde Mehmetkende şunda. Misalı o. Көп аяттарды уккан башка болгонсал кылышча деп коет ба жаттап алган сөздөр да подсознательно өтүп кетебер жана кудайга шүгүр дейли болуп калган да амалдар ниетке жараша же башка деп өтүп атабыз бирок мунун эмеси чечмелегеси аябай чоң бир инсайт чыгат да негизи анан мындай нерсе бар жанагыга улай бул баягы бул жак кудайдын китеби бул жак баягы илим жаратылыш китеби куран китеби башка бул жерде бир суть бар да мисалы пандемиядан мисал берейин bir врач var. Врач айтат, айтты, то есть эмеде. Колуңарды жуугула, антисептик колдонгула, маска тагынгыла. Ушинтип коргонгула деди да. Анан психолог айтты, бардыгы настройдон деди да. Настройду жакшы кылгыла, урбайсыңар ушунда болот депчи. Орим, орим десең, орисин, короче, ушу сыяктуу ал өзүнчө бир техника берди. Анан ошол молдо дейбиз, билим жолдо жүргөндөр бардыгы кудайдан деди. Бардыгы туура негизи, эч бири ката эмес. Бирок эң туурасы бар да. Эң туурасы колуңузду жуасыз, антисептик колдонсуз, маска тагасыз, настройду оңдойсуз, анан кудайга ташкенсиз. Ичендесен алыш керек дейсиз. А бирок бизде сүт эмне болот? Врач молдону укпайт, молдо психологду укпайт, психолог аны укпайт, ушундай да. Жок, бул да Кудайдын илими. Бул да Кудайдын илими. Бардыгы эмечке. Бул да Кудайдын адамы. Бул тиги дүйнөдө калып калган, берки өздө калып калган, ушундай да. Жок, баары бир болуш керек. Бул да Кудай калып барат. Ошо бөлбөш керек дегендей да. Мисалы, көбүнчө ошол духовный жакта болом дегендер уже математика эмне кылып, башканы эмне кыласыз, ушундай кетип калбаш керек да. Бардыгын бир тарапка. Бардыгын бизге. IT технология, аны да билиш керек, проблема жок. Мындай заман менен шакес баягы бияктагы нерселер бычактай эле деп коюңуз да. Бычакты жакшы жака колдонсо болот, жаман жака колдонсо болот. Любой математиканы башканы жакшы жака, жаман жака колдонуп кете бересиз ушул сыяктуу. Жашоодогу эң негизги багыттар кайсылар? Айтып бере аласыздарбы дейт. Жашоодогу багыттар мен ойлойм, учурчак өткөн чак өттү, келер чак да алдыда билбейбиз, тагдыр билет. Учурчак эң баалуу нерсе адамда. Күндөгү учурчакты эгер күндө ала турган болсок, Кудайдан берген күндү учурчакта жашоо. Учурчакта өзүңүз кандай алып жүрөсүз, өзүңүз кандай баалайсыз. Анан баалуулуктар, дүйнөлүк баалуулук бар, анан жеке адамдын баалуулугу бар. Ичиңиздеги сиз эмнени баалайсыз? Мисалы үчүн бир адам суу ичсе, бир адам кофе ичет да. Анын баалуулугун кофе кирип калган болсо, бир адамга суу ичкен эрте менен туруп, суу ичкен баалуулук кирип калат. Анан өзүнүн баалуулуктарды билип, мисалы үчүн эки адам жашаса дагы эки адамдын баалуулугу бар. Эгер алар баалуулугун тактап алса, жашоодо кыйналбайт. Эмнени баалайт, эмнени баалайт? Эгерде ал эмнеден пайда болот десе, баалуулукту баалаш үчүн бул самооценканы көтөрүш керек, самолюбияны. Аны кандай кылып көтөрөсүз десеңиз, ал бир техника бар. Күндө эрте менен турганда, саар турганда эле Кудайга ыраазычылык билдиргениңизден кийин өзүңүзгө эң азында 20 жолу рахмат айтышыңыз керек. Өзүнө. Өзүнө. Туруп суу ичип рахмат Нуржамал, кийим кийдиң рахмат айтып, кандай болсоң, кандай абалыңда болсоң, ошо абалыңда ыраазы болосуң, ошол абалыңа жана баалуулуктарыңа ыраазы болосуңдар. Күнүнө ошондон самооценкаң, самолюбияң көтөрүлгөндө сага эмне жагат, эмне жакпайт, кайсы баалуулуктарың уже тактала баштайт да. Мындай өзүң айырмалат. Мисалы үчүн бир магазинге бара турган болсок, кийим тайдан турган болсоңуз, мен жолдошумду
же болсо бир досумда иштеп алып, муну жараштыбы деп 10 адамдан сураган болсом, анда мен өзүм балалыгым билбегенин признактары. Өзүм сүйбөгөндөн алиге ар кимдин пикирин сурай берем да. А эгер өзүм толук сүйгөн болсом, өзүм балалыгым билсем, мен эмне каалайм, эмне каалабайм, эмне мага жарашат, эмне жарашпайт, анда мен тез эле тандалып чыгып кетем магазинден. Бул жашоодо эле бир магазин сыяктуу. Ошон үчүн биз өзүбүз балалыгыбызды дагы адамдарга сачын партнёруңа же болсо жолдошуңа же балаңа кызыңа өзүң эмне баалаганыңды дагы жакшылап аныктап айтып койсоң, ал ошого карап мамиле кылат, сен кыйналбай жашайсың. Бирок учурчак менен жашап, ошол жашоону, ошол адам ошол учурчак менен жашаса, өзүн балалыгын да жоготпойт, бактылуу да. Балалык деген бул адам ичиндеги самооценка самооле көтөрүп өзүн балалыгын тактай баштайт. Ошон үчүн күндө эң азында 20 жолу кандай абалда болбосун ошону кылса болот. Өзүнү сүйгөндөн кийин чынында да өзүнүн баалуулугу чыгат, анан башка бирөөлүкү чыкпайт. Ошону күндө кылса өзгөрүү байкалат өзүнө. Ооба, өзүн сүйгөн, күндө өзүн сүйүүдөн сүйүүдө текеберчиликке кирип кетпейт. Биз ойлойбуз, өзүн катты сүйсө текеберчиликке кирип кетет деп. Ал биздин мурдагы эл эмне дейт деген келип калган, элдердин айтуусу боюнча биз ошону кабыл алып калганбыз. Эл эмне дейт дегенде бир адамдын негизи эле коркоор да. Бир нерсени кылууда дагы адамдар коркот. Ошол нерсени кантип жеңсе болот? Коркоону как раз жакшы эме кылды. Мен ушул канча жылдан бери издеп бир техника издедим да, анткени коркуу подсознанияда ал өчпөйт да, аны чыгарыш кыйын. Сиз дагы өмүр бою коркуп жүрөбүз, мисалы бир жыландан корктуңуз, коркосуз, уже бул болбойт да. Же баягы карусельден моундай эме түшөт го, ошондон корком болот, бийиктиктен корком. Ошо ошого издеп жүргөндө ушул азыркы айткан биздин эс ачкыч деген техникабыз бар, подсознаниядан ошол коркууну 5 мүнөттө чыгарып коет. Анан подсознаниядан чыкты деген сөз кийин эстегенде дагы коркор эме эмес, уже бүттү, мындан кийин вообще коркпой каласыз. Жөнөкөй учурда баягы унутуп калсаңыз эстегенде коркосуз, унутпасаңыз коркпойт сыяктуу. Бул жерде чыгып келет да подсознание. Аны биле жүрүш керек деп коебуз. Жок, келиңиздер, мисалы үйрөтөбүз биз жакында. Канчанчы числодо? 18-19. 18-19 да биз мында элге үйрөтөбүз ошону. Билинбеген менен биздин эфирибиз аяктап баштаптыр, кызыгып кеттик окшойт. Жакында боло турган программаларга мен анда кыскача иретинде айта кетиңиздер, анан эфирибизди жыйынтыктайлы. 16-17 январь күнү кудай буюрса чоң учурубуз өтө турган чоң тренингибиз бар. Ар кимдин өзүнүн темасы бар, 2 сааттан кудай буюрса 3 тренерден 3 башка темадагы менин темам мисалы кыял чындыктын башаты. Кыял өтө маанилүү да, адам чоң ийгиликке жетиш үчүн кыял өтө маанилүү, ошону аябай чечмелеп берет. Анан Чыңгыз Жапаров темасы меники кыялымдагыдай жашаймын, анан мындай бөлчөк бар, анан мынбы мындай жашаймын жашаймын дегенде болушу мүмкүн, ошол инсайт берилет да, ошо кыялындагыдай жашоого. Анан жашаймын дегендер өзүнө птичка коет, же болбосо жаңы мынбы деп суроо берет, ал жерде инсайттар ал сыяктуу. Меники кыялымдагы бизнес. Жашообузда баары эле кыялданат, анан бизнес кылгысы келет. Азыркы заманда, азыркы учурда кандай бизнести кылуу дагы, кыялында бизнести ашырууда кандай техникалар колдонот, ошо боюнча берилет. Анан ошол эле убакта биз, мен атайын Кытайдан келген үчүн, мен чет өлкөдө 21-22 жылдан бери иштеткем да. Мындай айтканда өмүрүнүн жарымы чет өлкөдө өттү да, ошо Европада, Америкада, Турция, Россияны аз, Кытайда да. Мен ошол жактан алып келген ошолордун түшүнүктөрүн, алардын жакшы жактарын алып келип, ошол менен да бөлүшөм да. Анан ошондо биз башка дүйнөлүк элдерден да үйрөнгөн болобуз да. Алай менен тема, кеңири темада көп теманын сүйлөшсө болот, мисалы бала тарбиялоо боюнча, пландоо боюнча, максат коюу боюнча эле негизи эле. Ага бир сааттык аздык кылып калат экен, ошондо болсо да ыраазычылык билдирмекчибиз. Анан бир жакшы сөздөрүңүздөр менен анда эфирибизди жыйынтыктап берсеңиздер. Мындай айтканда мен дүйнөлүк машыктыруучуга жол баштадым. Анан ошол эле убакта Кыргызстанга биринчи салымым, мындай айтканда мен билимимдин зекетин Кыргызстанга берем, ушуну уюштуруп атам. Артымдан 2 шакиртти даярдап, булар партнерлор болду, булар аябай өнүктүү. Азыр Кыргызстанга аябай жакшы нерсе алып келет. Мен мындан кийин дүйнөгө чыгып, башка өлкөгө чыгам, бирок сиздер менен да чогуу болом. Ошого айтарым, ушул менин жакын партнерим Чыңгыз Жапаров менен Нуржамал Шамшиеваны, Максат Муктаровду билгенде эле билесиз, азыр айткандарын көрдүңүз э, канчалаган жакшы инсайттарды айтты да. Ушунчалык илимдери күчтүү бул кишилердин. Ошолорду мындай айтканда мен дүйнөгө чыгып кеттим, өкөмө таштап кеттим. Кыргызстанга деп коебуз, каалаган убакта, кааласа түштө дегендей, ылайыкта бир убакыт болсо дагы буюрса чыгарып чыкырып турганга аракет кылабыз. Негизи эле адамдар жашоого дайыма эле машыгуунун үстүндө, изденүүнүн үстүндө жүрүш керек экен. Ошол боюнча да бир жыйынтыктасаңыздар.
Мен мо сиздердин угармандардын, көрөрмандардын ар биринин бай, бактылуу, ийгиликтүү болушуна ишенем чын жүрөктөн. Болгону сиз чечим чыгарыңыз, ик каалаңыз. Оттой жанган каалооңуз болсун. Эмне каалаганыңыз так билиңиз жана аны оттой жанган каалоо менен каалаңыз. Болду, калганы келет. Сиз болгону решение бериңиз, чечим чыгарыңыз. Калганы келет өзү. Кез менен. Каалагандардан күтөбүз чечимдерди буюрса. Бул насихат радиосуна ырасчылык билдирип кетем. Андан да сизге ырасчылык берем. Атайын таңкы учурду сиздер уюштурбай, биз үчүн уюштуруп келгениңизге. Бул дүйнөлүк деңгээлге чыксын радиоңуздар. Сенде кыргыз элибизге пайдалуу болуп атканына, значит, бул бир жашоосун жеңилдетип атат. Кыргыз элибизден ушул угармандарга дагы жашоосундагы, кыялындагы эмнени калса учурчак алып келип, азыркы учурда эмнени калса ошо учурчак менен жашоосун каалап кетем. Биз көбүнчөсү келер чак же өткөн чак менен жашайт экенбиз. Каалоолорум бул жашоодо өзүбүздүн ар бир убакта абалыбыздан бактылуу учурчак менен жашап, ийгиликтүү, бактылуу, бай инсандардан болушун каалап кетем. Биздин жашоо машыктуруу борборубузга келишиң, анан биздин клубтарыбыз ачылат жакынкы учурларда. Анан биздин жандуу тренингибиз бар, 16-17 январга баарыңыздарды чакырып кетем. Кыргызстанда живой деп коет орусчасы, офлайн түрүндө дүйнөлүк коуч Максат Мухтаров, Чыңгыз Жапаров, Нуржамал Шамшиева бул сиздерди күтөт. Баарыңыздарды келиңиздер, билеттер Сум БЕФА коюнда Азия Молдо сатылып жатат. Барып алсаңыздар болот. Ал жерде биздин командабызда менеджерлер, кураторс, консультанттар сиздерге жакшы маалымат берет. Баарыңызга ийгилик. Келип бергениңиздерге баарыңызга ырасчылык болуп сиздерге дагы. Рахмат, ырасчылык билдирмекчибиз. Мухтар агайдын дагы, Максат агайдын дагы ишине ийгилик кааламакчыбыз. Дүйнөлүк коуч деген бир чоң эме койдуңуз. Бул да сиздин ушу тил билгениңиздин да бир таасири болсо керек. Андыктан ушинтип кыргыздын атын алыска таанытып жүрө бериңиз. Ишиңиздерге ийгилик кааламакчыбыз. Сиздерге дагы чоң рахмат, ийгиликти каалайбыз. Сиздер менен мен Салтанат Асанбекова болдум. Кийинки эфирлерде дагы буюрса ушинтип таңда дагы саламдашып калабыз деген бир жакшы ниет менен бүгүнкү берүүбүздү аяктамакчыбыз. Кийинки берүүлөрдөн жолукканга чейин ассаламу алейкум.